Саламатсыздарбы, достор! Биз азыр Жамалова Элимахан эжеден курак боюнча маалымат алганы келдик. Кана эмесе, биз менен бирге болуңуздар. Достор, биз азыр Жамалова Элимахан эжеден курак боюнча интервью алганы келдик. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Кандайсыңар, кыздарым? Рахмат келгениңер үчүн. Дайым эшик ачык, келгениңерди үйрөтөм да, кыскасы. Сиз канча жашыңыздан баштап бул куракка кызыгып баштагансыз? Мен, кызым, кичинемден бери ушу куракка, оймого, кештелерге кызыгып, ошо кичинемде апам үйрөткөн, ошондон бери ушундай кол өнөрчүлүк, апалардан калган кол өнөрчүлүктү улап келатам. Бул курактын Ушул жастыкты канча күндө бүтөсүз? Бул жастыкты, кызым, аракет кылсаң, 4 күндө бүтөсүң да. Мындай иштебей, мындай только кеште менен элек болсоң, 4 күндө бүтүп каласың. Ошо, кызым. Курактын эң кыйын жерлери мына курактар, мыналар кыйыныраак деп ойлойм да. Анан калганы эми мындай үйрөнгөнүмө оңой сезилет да магачы. Сиз кандай учурда бул куракка көп олтурасыз? Бош учурумда көп ушу курак менен, оймолор менен алектенем. Мен анан ушу жашымдан бери ушу курак, кеште дегендей кыздын септериге кызыгып келатам. Өзүмдүн кол өнөрчүлүгүмдү ушундай силерге үйрөтөйүн, көрсөтөйүн деп чакырдым да, кыздар, силердичи. Сиздин артыңызда бул куракты улап кете турган кимиңиз бар? Мына Күмүшай кызым бар, ушу көбүн ушу кызым мыналарды Мен кылды. апама бош учурумда жардам берем, ушуларды курашып. Себеби мен дагы чеберчиликте окуп билим алдым, ошого апама жардам берем көбүнчө. Мен апама көбүнчө жардам берем, анан бош учурумда ушуларды тигем: каттама курак, жылдыз курак, роза, токулма. Ушуларды мен дагы тиккем, апамдан үйрөнгөм да. Чеберчиликте дагы окугам, бирок чеберчиликте дагы сабак алып келип, ушуларды үйрөнүп тигип жатам азыркы учурда. Бул куракты кимден үйрөнгөнсүз? Мен бул куракты, кызым, өзүмдүн апамдан үйрөнгөм. Апам чебер эди, тубаса чебер деп коет окубастан. Илгерки адамдар ушундай улуттук немелер, кол өнөрчүлүктү көп колдонот эле да. Анан эжем да жардам берген, өзүмдүн бир эжем жардам берген, кызым. Мына кызым кураган, мынанын атын Каттама курак. Каттама курак деп коет ушуларды. Анан наркысыны жылдыз курак деп коет. Бүт кыздардын себиге колдоно турган ушу буюмдар. Кыздарым, ушу кол өнөрчүлүгүңөрдү улантсаңар, апалардан, чоң апалардан калган ушундай кол өнөрчүлүктөрдү баладан, кыздан кызга калыш керек да. Ушундай үйрөнсөңөр дагы жакшы болот. Келсеңер, үйрөтөм, кыздарым, бош убагымда. Көбүнчө мына Күмүш айым жардам берет ушу. Курак тигүү салтын биз кантип сактап калсак болот? Курак тигүү салтын, кызым, үйрөсөңөр, силер кыздарыңарга үйрөтөсүңөр, алар дагы кыздарына үйрөтөт, ошентип уланып кете берет да. Көбүнчө ушундай апаларыбыздан калган неме, салттар көбү калып кетип атат да. Силерге рахмат, кызым, ушундай кызыгып келип атасыңар. Ушу силер үйрөнүп, эми уруктан урук кала бериш керек да. Ошо, кызым, үйрөнсөң. Сиздин куракка кызыгууңузга эмне себеп болду? Менин куракка кызыгуум себеби, кызым, мен эжелерим турмушка чыгып кетти. Анан апам айтты: ушу эми ушу кичине кызым калды, кантип себини бүтүрөт деген мага ошол сөз өтүп кетти да. И мен деле кылсам болот деп, анан Баткенден эжем өзү чебер эди, ошондон барып кыйкымдарды алып келдим, кусокторду алып келип. Төргө жазып коюп, анан ушу өтө намысчыл экенмин, ушу үйрөнүп кеттим да. Машинага отурдум, биринчи бөрү көздү курай баштадым. Мына артымда турат, ошону кураганмын. Бирок көрсөткөн, ошону курадым. Анан мына астыңарда жакалдоозду, мына салынып турган жакалдооздорду өзүм курап, ушунун кызыгып, анан ушунча эми кол өнөрчүлүгүмдү улай баштадым. Туш кийиз, кыздарды күйөөгө узатканда бетине тагыла турган, мына жагына бетине тагыла турган туш кийиз деп коет муну. Оймо, мына, кызым. Мен бош маалымда ушундай апама оймолорду ушинтип кыркып, тигип, апама жардам берем бош маалымда. Мыналарды. Бүт ушу Күмшаев кылган. Ушунча маалымат бергениңиз үчүн чоң рахмат сизге. Туткан орозоңуз кабыл болсун, эже. Рахмат, кызым. Тим эле койбойсуңарбы. Силердин да өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар таза болсун. Ушу келечекте бир кесиптин ээси болгон бактылуу кыздардан болуп, окууңарды ийгиликтүү аяктап, бир кесиптин ээси болгула, кыздарым. Ушундай апалардан калган курак оймолорду да курагыла, кыздарым, үйрөнгүлө. Келгениңер үчүн чоң рахмат. Дагы дагы келе берсеңер, үйрөтө берем. Чебер болуп чыгасыңар, кыздарым. Чоң рахмат силерге. Өмүрүңөр узун болсун.